Аллах табара ва таала Курани Каримде 77 жерде жаханнам, тозок деген сөз бар. 77 жерде тозок деп келген. Кээ бир аятта экиден айтылган, кээ бир аяттарда бирден айтылган. Курани Каримден баштан баштап аягына чейин окусаңыз, 77 жерде жаханнам, тозок деген сөз бар. Пайгамбарыбыз Мухаммед алейхисалам мындай дейт: жети түрлүү адам бар, кыяматта Аллах Тааладын назар рахматы менен карабайт, аларды күнөөдөн тазалабайт, күнөөсүн кечирбейт, аларды түздөн түз тозокко жиберет дейт. Бирок тобо кылбай өтүп кете турган, тобо кылганга чейин. Алардын биринчиси ал фаилу вал мафулу бих, эркекке эркек үйлөнүп алгандар. Астагфируллах. Баягы күнү телевизордо карап отурсак, телевизордо бир жигит өзүнүн Аллах жараткан мүчөсүн операция кылдырып, кыз болуп күйөөгө тием деп, аталарыма, энелериме түшүндүрдүм, баары түшүндү, жоро жолдошторум дагы баары түшүндү, эми мен ушул Аллах жараткан мүчөмдү кызга айландырып, операция аркылуу күйөөгө тием дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, бул Аллах жараткан мүчөнү өзгөртүү, бул акылсыздык, акмактык. Бул азыр бизде, билесиздер, өтө жетишкен мамлекетте, Америкада, башка жерлерде эркек эркекке үйлөнүп кеткендер өтө көп. Ошол биз жашап жаткан Кыргызстандагы, ыймандан аксаган Кыргызстан жеринде дагы устаздарыбыздын бирөөсү айтты эле, азыр эркек эркек үйлөнүп алгандар биздин Кыргызстанда дагы 121 экен саны, туугандар. Аллах Таала сактаган болсун ушул нерседен. Ушул биринчиси, ушул жөнүндө сөз кетип атат. Эркекке эркек үйлөнүп алгандар, кыяматта буларды Аллах Таала күнөөсүн кечирбейт, буларды түздөн түз дозого жиберет деди. Экинчиси, өзүнүн колу менен өзүн никелеп алгандар, өзүнүн колу менен өзүнө рахат алдыргандар дагы кыяматта Аллах Таала күнөөлөрүн кечирбейт, түздөн түз дозого жиберет деди. Үчүнчүсү, айбанаттарга жакындык кылгандар. Айбанаттарга жакындык кылгандарга да кыяматта күнөөсү кечирилбейт экен, түздөн түз дозокко жиберет дейт. Төртүнчүсү, аялдардын арка жагынан келген адамдарга дагы кыяматта буларга кечирим жок, түздөн түз дозокко барат дейт. Урматтуу мусулман бир туугандар, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам ушул нерсеге өтө басым жасаган, өтө катуу тыюу салган. Бул жөнүндө том том китептер бар. Аялдардын төрөй турган жери эмес, аялдардын нажасат чыга турган жеринен артынан келген адамдарга да кыяматта кечирим жок, аларды Аллах Таала түздөн түз дозокко жиберет деди. Бешинчиси, бир эркек бир аялды ошол аялдын кызы менен экөөнө бирдей үйлөнүп алган болсо, кыяматта ушул адамдарга дагы күнөөлөрү кечирилбейт, түздөн түз дозокко жиберилет. Эми алтынчысы, өзүнүн кошунасы менен зина кылып, зина кылган адам дагы кыяматта кечирим жок деди. Урматтуу мусулман бир тууган, Насух деген бир инсан бар эле. Анын көрүнүшү бир кыз эле, бирок көрүнүшү кыз болгону менен эркек эле ал, урматтуу мусулман бир тууган. Бирок бул Насух аялдар түшө турган баняга түшөт эле, ошол жерде күнөө кылат эле. Бирок арадан бир канча жылдар өткөндөн кийин ошол баняда бир кадырбактуу, авторитеттүү бир бай аялдын шакеги жоголуп калат экен, урматтуу мусулман бир тууган. Ошондо жанагы аял шакекти тап деген кезде баардык аялдарды тизмесин алып, ар биrini текшерип чыкмай болду, урматтуу мусулман бир тууган. Бирок мына ушул жерде айта турган нерсе, ошол Насух деген адам өзү көрүнүшү кыз болсо да, бирок эркек эле. Эгер мени текшерип келген кезде эркек экени билинип калса, менин башым кетет деди дагы, ошол жерден Аллага тобо кылды. Я Алла, мени ушул кыйынчылыктан чыгара турган болсоң, ушул кыйынчылыктан куткарсаң, сага өмүр бою ибадат кылам. Ушул кыйынчылыктан чыгарсаң, Аллахым, экинчи бул баняга карап баспайм деп, чын жүрөктөн Аллага тобо кылды. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, жанагы шакек ошонун тизмесине келгенге чейин шакек табылып калды. Бирок шакек табылгандан кийин, эми калганын кете берсин, шакек табылды деп, баардыгын чыгарып ийди. Мына ошол күндөн баштап Насух деген адам эч качан баняга келген жок, өмүрүнү ибадат менен өткөрдү. Ошондуктан Аллах табарак ва таала ушул Насухтун тобосундай тобо кыла деп, Аллах Таала Куранга киргизип койду. Бисмиллахи рахмани рахим. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мусулман бир тууган, Аби Хурайра разияллаху анху риwаят кылган хадисте пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ушундай дейт: إذا كان يوم القيامة يخرج من جهنم حية اسمه حريش. Бул хадисте пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам кыямат күнүндө бир жылан чыгат дозоктон дейт пайгамбар Мухаммад алейхиссалам. Ал жыландын атын пайгамбарыбыз Хариш деп айткан, урматтуу мусулман бир тууган. Ал жыландын башы жети кабат асманда. Ал эми ал жыландын куйругу жети кабат жердин астында дейт пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам. Ал жылан бир жылда 1000 жолу кыйкырат экен, урматтуу мусулман бир тууган. Эмне деп кыйкырат? Рахим, уруу тууган менен катташпай койгондор, арак ичкендер кайда деп бир жылда 1000 жолу кыйкырат дейт пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам. Жабраил алейхиссалам, Жабраил алейхиссалам ушундай дейт: Ма турид я Хариш, эй Хариш, эмнени каалайсың, кимдерди издеп жүрөсүң деп Жабраил алейхиссалам жанагы Хариш деген жыландан сурайт экен, урматтуу мусулман бир тууган. Ал жылан мен беш адамды издейм кыяматта дейт. Алардын биринчиси айнаман тарака салата, намаз окубагандар кайда дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, намаз окубаган адамдарды ушул жылан азаптайт экен, ушул жылан кыяматта издейт экен, урматтуу мусулман бир тууган. Ал эми экинчиси зекет бербегендер кайда? Урматтуу мусулман бир тууган, зекет берүү ал фарз. Зекет бербегендерге мына ушул жылан кыяматта азаптайт экен, урматтуу мусулман бир тууган. Арак ичкен адамдар кайда дейт ал жылан. Сүткорлук кылгандар, процентке акча берген адамдар кайда деп кыяматта издейт дейт пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам. Бешинчиси ал эми мечитке келип дүнүйө сөзүн сүйлөгөндөрдү кыяматта издейт экен. Урматтуу мусулман бир тууган, айрыкта биздин мечитибизде өткөн жумаларда, башка бир жумаларда кээ бир адамдар жоголгон малдарын кабар берет. Бул мечитте жоголгон малды айтуу дурус эмес. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кимде ким мечитке келип менин малым жоголуп калды деп кабар берсе, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам айтат: ошол малың эч качан такыр табылбасын деп дуа кылгыла дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, бул мечит Алланы зикир кылган, Алланы эстей турган жана ибадат кыла турган жер.